Бир кыз көрдүм Бишкектин базарынан, бирге жүргөн көп кыздардын катарынан. Канча жигит өмүрдөн өтөр экен, кайгы тартып ал кыздын азабынан. Капкара эле каштары, тал эле чачтары, кызыктырат адамды кылыктанып басканы. Кыял чырмап ар күнүң ай, кыйын болду таңдын атмагы. Күмүш эле иймеги, гүлдүү көйнөк кийгени, жалт караган карегинен жаралансам билбедим. Кимден сурайм, ким болот, ай, ким болду экен анын сүйгөнү? Ал сулуп перибиден басканынан, түшкөндөй Бишкегимдин асманынан. Кандай жигит алдынан тосор экен Ысык Көлдүн куланөк ак таңынан? Аттаган ат беш эне, анда саат 5 эле, жөн жай сурап болгучаң, ай, жөнөп кетти тез эле. Жомоктогу перизат, эй, жолуккан кыз ошол өзү эле. Жолукту экен ал неге базар деле, жол деле? Байкем амансызбы деп башын ийкеп койду эле. Көп адамдын ичинен, ай, көз тийбесе ага болду эле. А балким ал 18 курагында калар бекен көп жигиттин убалында? Жолун карап жүрөмүн ошол бойдон, жол издеген жолоочу сыягында. Ак бетинин кызылы, ак башынын эндиги, оймок сымал оозу бар же Ош тараптан келдиби? Токтоо мүнөз сыпайы же Токтогулдан келген перибей? Көйкөлгөнүн карасам, көлгө окшош бейили, бир карасам, чүйлүктөй да бир деп аткен жериби? Ким болсо даңал болсун, ай, апакемдин болсун келини. Ак бетинин кызылы, ак башынын эндиги, оймок сымал оозу бар же Ош тараптан келдиби? Жалжылдаган сулуу кыз же Жалал Абадтан келген перибей? Көйкөлгөнүн карасам, көлгө окшош бейили, бир карасам, Нарындыкта бирде Талас жериби? Ким болсо даңал болсун, ай, апакемдин болсун келини. Ким болсо даңал болсун, апакемдин болсун келини. Үйдө бошум эле окшоймун. Мени дүкөнгө жиберишет. Нан, май, чай, кант алып келди. Макарон, ун азыктарына келгенде, Нооруз менен Ак Нурдукун тандайм. Таза, сапаттуу, даамдуу. Үй бүлөбүз менен ушул Нооруз менен Ак Нурдун чыгарган макарон, ун азыктарын тандайбыз. Эң негизгини унутуп калыптырмын. Бизден чыккан ун азыктары Кыргызстандын 7 облусуна жеткирип беребиз. Кабатыр болбогула. Эң негизгиси, телефонду сактап калгыла. Мен Нарынга кеттим.